Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 15 доллар салып алдык. Салганыбыздан кийин биз үчүн VIP ачылды. Ошондо 15 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 центтен иштесек болот экен. Азыр заданияны аткарып жатам. Заданияны аткарып алдым. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, 3 доллар 20 цент деп жаздым балансты. Бул жерде Байбиттен алып келген адрести койдум, ылдыйына пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мына, достор, акча успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. 15 доллар салып, күнүнө 3 доллар 20 цент иштеген тарифти биз сатып алдык. Андан кийинки тариф: 97 доллар салсак, күнүнө 28 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф: 301 доллар салсак, күнүнө 85 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 4тө 599 доллар салсак, күнүнө 198 доллар иштейт экенбиз. VIP 5те 1596 доллар салсак, күнүнө 550 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар. Ушулардын ичинен биз эң кичинекей 15 долларлык тарифти сатып алдык. Күнүнө 3 доллар 20 центтен иштеп жатабыз. Ушул тарифти сатып алып, күнүнө 3 доллар 20 центтен иштесек болот экен 15 доллар салып. Биз азыр биринчи күнкү, бүгүн сатып алып, бүгүн эле задание аткарып, чыгарууга койгом. Азыр көрсөк болот. Мынакей, 15тен 47 мүнөт өткөндө 3 доллар 20 центти чыгарууга койгом. 3 доллар 20 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 05-ай 11-и, 15тен 47 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан дагы 15тен 47 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Акча автоматически түшөт экен, достор. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, бул жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн адресиңиздерди алып, ушул адрес аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшөт экен. Үч линия менен акча төлөп берет экен. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Мисалы үчүн, бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн, русский, орус тилин тандап алсаңыздар болот. Ошол, достор, VIP тарифтерин өзүңүздөр кирип таанышып чыксаңыздар болот. VIP тарифтери ушундай төлөп берет экен чоң процент менен, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Анан акчаны кандай кылып салабыз дегендер үчүн бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске Бинанстан же болбосо крипто кошелектордон акча которуп алсаңыздар, 3 мүнөткө чейин, 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Достор, биз бул сайтка 15 доллар салып, 3 доллар 20 цент иштеп, чыгарууга койгонбуз. Без комиссия, автоматически акча түштү, акчасы чыкты. Текшерип көрдүк. Бирок ошентсе да акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.